Ассалому алейкум, кыргызстандыктар, Россияда жүргөндөр, тынчсыңарбы? Европа, Америкада эмгек кылып жүргөндөр, бизнесмендер, баарыңарга Алла Таала тынчтык берсин. Мына, жакшы новостьлер угуп атабыз Кыргызстандан. Кудай буюрса, мына, президентибиз, көрүп атасыңар, Япониядан келди, сразу кайра неге кетип атат? Минскиге, Белоруссияга. Вот президент, кудай буюрса, жакшы иштеп атат. Рахмат, Садыр Жапаров Нуркожоевич, ийгилик тилеп калам. Баардык кылып аткан иштеринде благополучный болуп атат, кудай буюрса. Поверните направо. Аракет кылайлык, биз дагы поддержка берип, дуба кылайлык. Мына, альхамдулилля, дагы кечээ угуп калдым, Кыргызстанда баардык айылдарда асфальт болот экен, баардык айылдарда. Это не шутка да. Мындай өзгөрүш чоң болуп атат Кыргызстанда. Кудай буюрса, мындан хам чоң болот. Ошон үчүн көбүрөөк дуба кылайлык. Баардык Кыргызстан жаранын айтат элем, мындай пелибизди туур кылайлык, жакшы ниет кылайлык, бири бирибизди жаман көрбөйлүк, бири бирибизди сыйлайлык, ар бир адамга тийишелик, мага хам тийишелик. Алла Таала биздин пелибизге жараша ошол өлкөнү ошондой кылып берет да, пелибизге жараша кылып берет. Мына, пелибиз өзгөрүштү баштады жакшылыкка. Алла Таала бизге жакшы президентти берди, Садыр Жапаровду да. Ошого айтат элем, кичине мындай бири бирибизди жакшы сыйлайлык, мекенибизди сыйлайлык, урматтайлык. Мына, Кыргызстан үчүн мен эмне кылып берем, мамлекет үчүн деп ар бир адам өзү ойлонуш керек, пикир кылыш керек. Биз Кыргызстанда төрөлдүк, альхамдулилля, сыймыктанабыз Кыргызстан менен. Ошого айта кетет элем, кичине мекенчи болойлук, кичине мындай патриот болойлук. Мына, байлар көп, байлардан суранып калат элем, кудай буюрса, угуп каласыңар го. Эмне болсо хам мамлекетиң бар да, төрөлгөн жериң Кыргызстан, бара турган жерибиз ошол жер. Ушул по возможности ошол жакта бизнес ачкыла, Кыргызстан элине мындай бизнес кылып, мындай Кыргызстанды чоң курайлык, Кыргызстанды аракет кылайлык. Бирөө келип куруп бербейт, өзүбүз аракет кылайлык. Через 100 метров развернитесь. Впереди камера контроля перекрестка. Аллага аманатсың.